Урматтуу судьялар жана аппарат кызматкерлери, сиздерди Мекен коргоочулар күнү менен чын дилимден куттуктайм. Бул күндү салт болуп калгандай эле аскер кызматкерлери гана эмес, көкүрөгүндө мекен деген аруу сезим жашаган ар бир ата улут белгилейт. Анткени сот тутумунун өкүлдөрү дагы убагында аскер кызмат өтөшүп, ата мекенди коргоп келишкен. Эзелтеден элибиз ата мекенди коргоону ыйык катары көрүп, эр жигит ата журттун ишенген тиреги, эң кыйын сыноолордо майтарылбас кайраттуулуктун, каармандыктын үлгүсү болгон. Ушул ыйык салтты улап, бүгүн да өлкөбүздүн коопсуздугун көздүн карегиндей сактоо милдети ар бирибизге жүктөлгөн. Мекенди коргоо ар бир жарандын ыйык милдети. Бул майрам патриоттук сезимди ойготуучу чоң күчкө ээ. Жалпы мекен коргоочуларды бүгүнкү майрам менен дагы бир жолу куттуктайм. Сиздерге чың ден соолук, кажыбас кайрат, бийик дем күч жана үй бүлөлүк бакыт каалайм. Жергибизде ар дайым тынчтык жана бакубатчылык болсун.